Саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен. Аты жөнүм Жаннат Сабырбекова. Бирөө. Тыптынч бөлмө. Сүйлөйт жалгыз терезе. Тышта кандай суук экенин уңулдап, ызгаарынан көңүл калган немече, бирөө мында от жагам деп чыгынбайт. Күрмөсүнө арык боюн жашырып, калем кармап, анан ыкшып жөтөлөт. Капталында үстөлүнүн чачылып, кагаз жатат, чиймеленген өтө көп. Табагында желген нандын күкүмү. А жанында чырак турат жана албай, чайын окшоп күңүр тартат бүтүйү, ичилбестен муздап калган карандай. Карап сырттан бооруң ооруйт, жан кейийт. Балким, аны элден бөлүп иргейбиз, балким, бизге буйрубаган чоң бакыт анын ар бир кагазында, билбейбиз. Ал биз үчүн бир бечара аялуу. Балким, анда из бар өчпөс түбөлүк, балким, бизге кадыры жок жанагы барактары өлбөйт деген күбөлүк.